Россия демекчи, быйыл жайында эриниз өкүл балам Ильяз Абдыразаков, Алишер Тотаев болуп Россияны айландык, мына Сибирь тарапты айландык, анан акырында Москвага концерт койдук. Москвага концерт койгону бардык эле, Москвадагы оору бизге эм келиптир. Жанакы пробка деген оору бар, бизде мына. Охо, Москвада ал жаман көп экен пробкасы. Машиналар ушундайынан тизилген, баш аягы көрүнбөйт. 5 мүнөттүк жете турган жерге, 5 мүнөттүк жете турган жерге жарым саатта жетет экенсиң, жарым саатта жете турган жерге 5 саатта жетет экенсиң. Тобо кылдым, жүрөк давлениеси бар адам ошол жерден эле калманы айта бериш керек да, калмаларды кайта кайта айта бериш керек да. Пробка, жумушка шашылгандар болсо, машинасыны жолдун чекесинде токтотот экен, кыйгачынан коет экен дагы, жердин астында түшсө, метро деген бир машинабы, автобусбу, эмне, комбайнбы, бирдеке бар экен, мен билбейм аны. Ошол менен бат эле жетип алат экен. Анан кийин кыргыздар конокко чакырып калдык, келип калыпсыздар деп туугандар, кыргыздар үй жашаган квартирасына. Кыргыздар жашаган квартирага бисмилла деп кирдик эле, пробка экен да. 50тасы жашайт экен, э. Баягы үйгө киргенде бир жыт урду. Ондой жытты өмүрүмдө мен жыттай элекмин. Жак, тапочка, патинка, оху, мен эмне билем, тапочка базарга келип алганбы? Эми элестетиңиздер, жанакы пробканы, 50тасы жашайт экен, бири бирини тааныбайт, анан жөн эле привет деп өтүп кетишет экен. Сен да ушул жерде жашайсың, мен да ушул жерде жашайм. Канча болду? 5 жыл болду. Оху. Жанакы ванна деген жака бара турган болсоңуз, 3 күн мурун очередка туруш керек экен. Ал эми жанакы жака бара турган болсоңуз, ошол жерде дубалда жөлөнүп газ согуш керек экен да. Бир ака туруптур, ака, эмне турасыз? Бука бир жума болду. А газетке түшүндүңүз, окуп бүттүңүзбү? Жок, мен ука окубай эле, просто газет окуп атат десин деп эле турам бул жерде. Эң кызыгы түнү жатканда экен. Ал жерде чалкалап жатыш жок экен. Москвага баргандар билет, мына. Ал жерде чалкалап жатыш. Нет, не надо. Богатые тоже плачут там. Да, серьезно я говорю вам. Мындайынан жатышат экен. Кыйгачынан. Мына пут бияка түшсө да штраф экен. Үстүндө. Кыйгачынан кырынан жатат экен. Астыңда аял жатып калат, эркек жатып калат, эй. Жөн жатып, эй. Эй, чоң аялдар жатып калат. Уй бала, сал нарагыраак, сал. Бир жамбаш менен жата берсе таалыйт да турабы? Анан аларда жоро башы деген бар экен ошо комнатада. Түнкү саат 12:00дө айтат экен, буйрук берет экен. Оодарылдык деп.